Улуттук гвардиянын түптөлүшүнө Абдыгул Чотпаевдин салымы чоң. 1992 жылы колуна буйрукталган генерал-полковник ошол кездеги тармакты түптөгөн бир топ кыйынчылыктарды айтып эскерди. Колума эки документ берилген. Бирөө улуттук гвардия түзүлсүн деген, экинчиси указ менин улуттук гвардиянын командири болуп дайындалсын деген. Башка эчтеке жок болчу. Кара доктор жок болчу, бир дагы киши жок болчу. Ошондон баштадык. Баштаганда офицерлерди топтодук. 30 жыл аралыгында миңдеген жоокерлер улуттук гвардияда кызмат өтөп, өлкөнүн намысын коргоп келе жатат. Юбилейлик датаны отурлай мыкты кызматкерлер мамлекеттик сыйлыктарды алышты. Гвардиянын майору Темирболотов Тилек Кубанович. Түштүк батыш аймактагы аскердик коопсуздукту камсыздоо максатында башка аскердик түзүмдөр жана чек ара кошундары менен биргеликте чалгындоо издөө иштерине тартылып келип жатат. Бүгүнкү күндө жетишкендиктердин натыйжасында улуттук гвардия өлкөбүздүн туруктуулугун жана коопсуздугун камсыздоо багытында өз ордун бекемдеп алды. 1999 жылдагы Баткен окуясы улуттук гвардия үчүн чоң сабак болду. Анда да тандалып алынган жоокерлер өздөрүнүн мыктылыгын көргөздү. 2014 жылы Жалал-Абад аймагында, андан кийин 2015 жылдын май айында бир катар маанилүү иштерде өз чеберчиликтерин көрсөтө алышкан. Андан бери бир катар эл аралык деңгээлдеги машыгууларга катышып, тажрыйба топтоп келет. Кыргыз Республикасынын президенти Куралдуу күчтөрдүн башкы колбашчысынын жарлыгы менен 2014. Бүгүнкү күндө улуттук гвардия өлкөнүн куралдуу күчтөрүнүн өзгөчө бөлүгү. Улуттук гвардиянын катарында кызмат өтөө ардактуу жана жоопкерчиликтүү. Гвардиянын катарына кызмат кылуу үчүн улуттуу тандоолордон өтүүсү керек. Жакшы физикалык даярдыгына жана шамдагайлыгына, чыдамкайлыгына өзгөчө көңүл бурулат. Элиза Нурматова, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.